Саламатсыздарбы, мен Жыргалбеков Төрөбек. Мен бул проектке келгенимдин себеби өзүмдүн талантымды кыргыз элине тартуулайын деп аракет кылдым. Кудай буйурса, баары жакшы болот деген ойдомун. Азыркы учурда мугалим болуп эмгектенем. Бардык катышуучуларга ийгилик каалайм. Здравствуйте. Саламатсыздарбы. Саламатчылык. Атым Төрөбек Жыргалбеков. 25 жаштамын. Өзүмдүн талантымды тартуулайын деп келдим. Костюмуңуз сонун экен. Рахмат. Мен жердешим экен. Туулган жерди сагынам дейт. Керим Тропов агайыбыздын туулган жерди сагынам. Баракелле. Кылымдардан кылым карды, кызыл суунун суусу агылы, балтадыган таттуу кымыздай, туулган жердин суусун сагынды. Азамат. Мага жакты. Сонун, Азамат. Рахмат. Өттүң. Мен үчүн өттүң. Болгону вокалисттен кичине толкундандыңбы же кыстап койдуң да кичине? Толкундан. Деп аябай жакшы жанагы өдөп, бийик ноталарды жакшы алып койсоң, ошол жерден кичине коркуп барып туруп, бирок негизи мындай такой хороший твердый баритон. Баритон. Насколько низкий, глубокий нота, красивый, да. Фальк чыныгы, фольклор, элдик үнүңүз бар экен. Сонун экен. Аябай. Проникся прямо эмоциями песни, мне понравилось очень. Мен дагы ооба дейм. Рахмат. Сама. Да, я тоже говорю, да. Прям молодец. Болгону кийинки турга комузуңду ала келесиң сонун болот эле. Төрөбек. Макулбу? Комуз жүрөгүңдү билесизби? Жарайт, рахмат. Комуз черткенди билесизби? Играет на комузе. Комуз чертеси туруп. Негизи уруксатпы? Негизи Айтыш комдук фондунда. Элмир Бегайдын окуучусу. Мессага. Баракелде. Сахнага чыгып аракет кылып ырдап көрөйүн деп чечтим. Сиздин аябай жакшы аракетиңиз сонун. Мен оюмча ушул ушундай темп менен өзүңүздүн ордуңузду табасыз сөзсүз. Рахмат. Чоң рахмат. Рахмат. Менден да чоң ооба жакшыңыз. Азамат. Ай, Азаматсың Төрөбек. Кош келдиңиз. Төгүп салчы. Толкуган элдин деминен тоңгон муз дагы эриген. Кол чаап элим колдосо мен дагы төгүп берилгем. Мен түшүнүп турам. Мындай чоң сахнадан кийин адам сөз түрдө толкунданат. Бирок ырчылык, төкмөлүк, анан дагы бир өнөрүң бар да сен. Мугалимдик. Жаш муундарды маданиятка, жакшы жака тарбиялоо. Бүгүнкү конкурска чыкканың жактыбы сага? Жакты. Аябай толкунданып, баягы бир башкача ичтеги оргуштаган сезимдер дагы да чыкпай калды. Кудай буйурса эмкисинде дагы чыгарганга аракет кылабыз. Учурдан пайдаланып айылдаштарга салам жолдоп койбойлубу? Учурдан пайдаланып мен эң башкысы апама ыраазычылыгымды билдирет элем. Апама
атама бар болуңуздар, рахмат. Айылыңды айт. Нарын облусунун жерге талайына чоң салам. Бар болуңуздар. Кыргыздарда чыныгы чыгармачыл инсандар көбүрөөк болсун. Ийгилик сага. Рахмат.